Мен дагы өкмөт тарап болуп. Эмне бирге фикир келишпестик бул менен? Ии, Сузактык акесине жан тартып атат деп. Келинден тартын лазы бир аз тартып күлүп аткандагы өз бул. Ошонун арасынан бир эки күчө WhatsApp'тан чыгып кетти эле да. Анан группа тынчып эле калды да. Жакшы нерселер чагылдырат, ошого бир ат мингизип коёюн десем, боке кой, башка эле нерсе мингиз. Ат минип алып чаап кетип калган анан мен эмне кылып жүрөм? Амастар урматтуу Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Азыркы учурда өлкөбүздө бир канча театрда, бир канча режиссерлор жазылган чыгармаларга, же болбосо жаңы чыгармаларга атайын режиссерлор спектакль коюп, бир чыгарма жаратып, элге тартылып аткан учуру. Азыркы учурда мындай ушундай колго жазылып аткан сценарийлерди карап, бул бүгүнкү эле сценарий эмес болуш керек, бул анча жылдан бери келеаткан силердин баягы көнүп калган жумушуңар болуш керек. Биздин сценарий жазуу эмес, не стандарт. Эмнеге? Мисалы сценарий жазылат да, окуя болупчу, мындай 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 окуя болуш керек, анан тиги болуп, анан тиги келип, мынтип анан эшикти тыкылдатып кирип, анан тигин дейт го. Антип жазбайбыз бул өлкөсүн, ошол айырмачылыгыбыз балким башкадан ошондо болсо керек. Биз окуяны эле мынтип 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 эле жазып алабыз. Темасын эле. Эми көрдүң ба, тема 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 болуп эле жазылып турат да. Мисалы вот кыскача эмет койдук, мисалы пахта деп жазып койдук все. Болду ошол. Пахта дегенден экөөбүз баягы жанагы что, где, когда деген сыяктуу эле обсуждать этебиз. Пахта жөнүндө эмне депчи? Адамдардын ошо пахта кантип коюп атат, кандай жол менен коет, кандай максат менен коет, эмнеге коет. Пахта аркылуу каяка жетет, анан ошону күлкүлүү болсун үчүн эмне кылган ошонун жолун деп туруп анан экөөбүз жолун түзөбүз. Кана эки дос деген мына концерт менен күлкү кербен. Күлкү кербен атабыз, бул бүт Кыргызстан боюнча. Театр салынчу деп э, кудулдарга. Жаңылыңар барбы же? Эми кудулдарга салына турган театрга чейинкисин бүтөрүп алалы. Башка жумуштар көп. Негизи эле биздин жанагы ичкен тымакты бекемдеп алышсын биздин эмелерчи, башын бириктиришип, биз ошол нерсени күтүп эле отурабыз, эл деле ошону күтүп отурат. Ал эми биздин театр боюнча кокуй театр ачабыз, кокуй кудуларга театр ачып беребиз, анан мынтип беребиз дегенде бери жагы бир 15-20 жыл болду. Жок, азырынча дайын жок. Негизи кудулар театры бизге керек. Бул заман талабы. Кудай бирсе ушул жакында бир эки кишилердин оозунан угуп калдык. Быйыл ушул май айына аягына чейин ушул нерсени чечип беребиз кудай бирсе. Кудулдарына театрын ачабыз деген ушундай бир жакшы ойлор болуп атыптыр. Эми ошол ой максат ишке ашып калса жакшы, үмүттөнүп отурабыз. Автоуна утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой о тиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте, билеттериң канчалык көп болсо, мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra, 100 iPhone. Мой о, утушоңой. Мурда үйдү башыбызга кийип күлчүбүз да, могу сатирлар жана күлкүлүү жерлер. Бияқта келин жүрбөйбү, байкам келин барды. Анан келинден тартын лазы бир аз тартып күлүп аткандагы өз бул. Сиз такталбаган маалымат дедиңиз го? Такталган маалымат, такталбаган маалымат. Бул инстаграмга сиз өзүңүз чыктап турсуз. Бул такталган маалымат. А бирок бул жерде числосу коюлган эмес да? Ооба, жок, мен астындагы сөздү окугум келип турат. Көрөрмандардын суроосу боюнча биз бириктик. Силер качан биригесиңер, урматтуулар? Пасыл чака кетти. Бирок биринчи сүйлөм биз бириктик. Канча болду эле мындай эки жылда? Бул экөөбүз 2-3 жыл эмес, бир 4-5 жыл, 5-6 жыл, 5 жыл экөөбүз эки чөйрөдө эки жакта иштедик. Кайсыл жерге барсак да эле, мисалы үчүн мен Ошко барамбы, Жалабатка, Баткенге, Көлгө, Нарынга, Таразга, кайсы жака барсам деле экөөң качан келесиң? Экөөң дагы бир келсең болот эле, экөөң бир келсеңер болот эле деген ушундай эмелер көп болду. Анан кийин бокем экөө сүйлөшөдүр, бокем айтып калды, мен да барсам эле ушинтип сурай берет, экөөң качан келесиң, экөөң жакшы нерсени ойлочулуңар деп атат. Бир жакшы эме кылып, бир эки үч концерт берет окшойбуз, бир жакшы концерттерди элге эмет эле дегенден анан экөөбүз чогулуп сүйлөшүп алып, анан мейли анда бир жагы дагы бир жакшы бир элдерге жакшы күлкү тартуулайлы, заманбап жакшы сатиралар да тартуулайлы деп
Ошон менен азыр биригип алып Кудай берсе иштешип атабыз. Чыгармачылыгыбызды жазында баштайлы деп атканбыз. Анан чото карасак кышында деле кекиликтер уча баштады. Эмеге кекиликке чыга тургандай охота башталып кеттир деп анан кой баштайлы эме ал деп программада даяр болуп калды. Дегендейчи кызыктуу кызыктуу нерселер көп чыгып атат. Анын үстүнө баягы мен дагы өкмөт тарап болуп губернатор досум бар, ошонун эмеси жардамчысы болуп анын пиар компаниясы болуп эле мындай өкмөтүбүзгө ишке кирип кеткам да. Мына өзүм эле чыгармачыл жагыман. Просто ошол эмени боюнча анын кылган жакшы иштерин, тияк бияктарын рекламалап антиметип иштеп калдым да. Бияк гастролго чыкпай калгам. Ошо кайсы жерге барсак тынар айткандай эле ошол экөөбүзгө көнүп калган. Анткени бул мындай да, биздин зритель биз карганча эле биз эмне ойносок, биз кандай тамаша тартууласак көрө берет анан. Биз менен кошо да. Курак ошондой да. Анан азыркы тамашанын шоунун балдарыныкын зрители алар өздөрүнүкү да. Бизди көздөрүнүкү. Ошон үчүн анан ошол өзүбүздүн көрүүчүлөр экөөбүздүн айтуубуз боюнча көнүп калган. Ошол боюнча айтуу стилибиз аркылуу балким ошо көрөрмандарыбызга эмет да, жагат да. Ушул себептен кандай саясатты айтсак деле, үй бүлөлүк бытовой темабы кандай айта турганбызбы? Бул жерде азыр саясат боюнча эме кылып коюп атыпбы, айтып коюп атыпбы, анын ичинде бар башка дагычы. 5 жыл мурун эмне болду эле байке? Окуяны окуса болобу? 5 жыл мурун эмне болду? 5 жыл мурда көп нерсе болгон да. Экимизден ортамызда да. Эмне бир кеш кеткен такой. Эмне бир кеш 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 өзүнүн турмуш шартына, өзүнүн возрастына, жашоо шартына немеге карап ушундай немеде болуп турат. Өз айткандай, бакам айткандай жанагындай бир аз саясий жумуштар менен алек боло баштады бул киши. Талаа көп чыкканга мүмкүнчүлүгү болбой калды. Мен саясий ишке аралашканга менин мүмкүнчүлүгүм жок. Ушуну менен мен кайра эле гастролдү вариантка кеттим. Бул киши ошондой жана өзү айткандай саясий чөйрөдөгү жумуш менен аралашып кетти. Мисалы чыгармачыл адамдар иштеп келгенде определенный учур келгенде ар бир адам өзүнүн эмесин көрсөтүш керек болот. Эл кабыл алуусу боюнча. Мисалы ошол кезде Тынардын мисалы өзүнчө жөндөмдүүлүгүн, өзүнчө ой жүгүртүүсүн жалгызчы мисалчы аткара турган эмелерин өзүнө Тынар деп мындай бир эмесин чыгарып өзүнчө Тынар деп концерт койду. Мисалы мен мурда куудулдардын чогу жүрдүк, Манас экөөбүздөр ушинтип Тынар экөөбүзгө окшоп иштеп жүрдүк мисалы да. Андан кийин мен Борончу деп өзүнчө концерт койдум да мисалы. Борончу депчи. Ошо сыяктуу бул чыгармачылыктын момент болот да ошондой. Ушул учур келгенде өзүнүн да бир концертин коюш керек болот да. Коомчулукта айтылган сөздөрдү айтпай эле коеюн. Мындай болгон экен го, мындай болгон экен го деген сыяктуу баягы мишмиштер жүрөт го. Эми алар такталбаган да, маалымат өзүңүз айткандай. Азыр сиз айттыңыз, мындай чоо жай мындай болду депчи. Диск деди го, сиз өзүңүз диск сатып алчу элеңиз өзүңүз концерттериңизде. Өзүбүздүкүнбү? Сөз сатып алчубуз. Туугандар менен бирге ошол. Жок, мен туугандар менен көрүп күлүчү эмес. Биз дискти эмнеге чейин алчубуз? Ошол сатираны кайра көрчүбүз. Кайсы жерине эмнени коссок болот? Сатира сахнада ойнолуп аткан учурда бир нерсени ойноп кете бересиң. Импровизация болуп калат. Ал импровизация туура пайдаланылыкпы, туура эмес пайдаланылыкпы? Отой ушул сатиранын ашыкта жерин, кем жерин биз ушул жерден көрүп, ашыгын кыскартып, кемин толуктап турчубуз, көрчүбүз. Сатып алып көрчүбүз. Кээ бирлер аны көрүп алып тамашалап күлгөн достор болгон, жиндомдулар өздөрүн өздөрү көрүп отурат деп күлгөндөр болгон. Борбит машинесине түссөң токул өзүнүн ырыңды көрөт го. Алан жиниң келип эне өзүңдүн ырыңан башка жокпу десең жөнтүп жана мен эме кылып атам сиңирип өзүм мындай эме ар бир ырыңдын эмесине эме кылып атат да ошондой эле нерсе да. Эмне сын пикирлер айтылчу эле мисалы Тынарбекеге каратачы бара бара түзүлөт да көчү. Сын пикирлер көп да мисалы пендебиз да. Мисалы биз сахнада туруп туруп аябай эрип кеткендечи
Aşıkça nerselerde ayta alasız da. Misal, bu gol emes, öke özke tengele de misal. Emne muyat emes be, öke önüne tantu ayta tasınar bunu deyit da. Turab, em uşun elin aldın açığı ayta turgan nerse vele edipçi. Yani oşol, oşon doyla de janağı misal, gönüp kalan mentalitet boyunca, men dele ba talas kavar olup dur, bir de kese sögürüyorum. Oşon doyla bir nerse bulçu. Bayağı adamlar bizler pende üstte bizim de jungle toltura jungle üstte her bir oyunu otkan satira üstte bir 70% mı elge jakkanmasa 30% hiç kim jakpaydı da anın 10% biz вообще sögötte enge usul kota üstte depçe a e bu eme de bar ideal emes de hiç kimçi a toltura yer güydön payda olup ketkende şeytandap ketkende köp nerseni aytılıp ketiş mümkün. Анткени ошол жердеги элдердин кол чабысы болот го. Ошол жерде кол чабууда адаштырып койшу мүмкүн да сеничи. Мен молодец турбаймы деп бедириңдеп кетип бирдекен ляп дейишин мүмкүн. А ошо мен өзүнүн аны. Азыр коомчулукта кече биздин депутаттар менен министр кабинетинин ортосундагы талаштар, кайым айтыштар тууралуу бул тууралуу, ушул тууралуу алып баралып суралбай жатышыңыз да мен ойлоп калдым, билип калдым мен. Мындай al talas tartıştı biz gördük. Andan da ayvay son satira var. Bakın bir koyuz. Yağın oruçunu söylüyorum. Yazı tutkamız. Ben bunday da. Ben canım ifirden sırtkar sakayıp vermedim be. Sögünü alın, cebirdeme kılıp alın, başka kılıp alın uçurcu. Misal için bunday neyse ben de toltura olgan. Bunu bir biraz interviyo beri atkanımı görüp minçin mümkün de iyi suzaktı hakesine can tartı otat. Dep артман үчүн комментарий жаз мүмкүн. Мен даярмын ага. Эмне деп жазса жаза берсин. Мен бирөөнү ойноп эме кылбайм. Мен просто айта турган нерсем, андай нерсе менде да болгон. Менде бир эле жол эмес, менде далай жол болгон. 3-4 жолу. 3-4 жолу концертте Бештапанда Ильяс деген бала бар. Ошолго өз интервьюда ойноп атып, калпак менен бир жаап, атаңды узурайын дейм деп атып, калпак менен бир жаап бир вообще башкача нерсени айткан мен. Bir vakta çıkıp alıp ne oldun dedin, ne oldum desem. Burası oşa yerinde gülüşkere geldi adamlar. Şöyle gül böyle. Bir ürümen tikteş kızdayı oturup kaldı. Ben özüm bayağı kaptım ona, bilmeyeptirim de. Bana bir dakika geldi, ne momenti sökündünüz ki dedin. Ne de sökündüm desem. Koştum sökündüm dediler. Koşçay desem de bir vakta tapırak bir yaktan ballar gülüp kalıp kaldı. Dost ballarım çıksa Allah'tır bana. Ne olsa dedin, işte kurban çok dedim. Momenti sök saldın ama bunu sakmada dedi. Koçu onu. Hocam söğüp sardım ben. Ağzını açtım ben şöyle intermediyen emesinde oyunu atı, şöyle o burası alaksıp kalıp, o şöyle emotsamın en söğünü varışı mümkün. Ben öyleyim. Bu da can bulak edildi şimdi olmadı. İyi, can bulak edildi. Şengenin var o. Anda söyle de kendini nereden ulak koyan da mı? Can bulak am çift olgun. Bu benim de cekeci oyum. Bu eller kanday bağı veret, kanday kılış etmemli. Da ne gizse, misal için oşol yerde turup minti bul turamez otmay, da turamez. Al artkıyla turamez, menikiyle turamez, meniki de turamez. Nu bırak prosto bul, emotsa olup kalıp, şuna nerseye gelip kal, adam şuna olup kalasın lan, ben anı özüm de bayağı kalasın. Bul, cekelemen demez, ya bunda demez, ya sen demez, ya teki demez. Bu Livoy adamının nemesine gelip kalış mümkün. Jok negiz biraz başkaça linyaga alıp arayın degem. Birok men alıp arabayla koyayın mel. Azır adamlar ça agresivniy bolup kalgan. Komentariylerde toka jaman nerseler jazıp. Anan jurnalistikada dagı hayp alış üçün je bir popülärny neme bolsun üçün öle bir abizatten öle birön jaman jaktarının alıp çıkıştı nemesi bolup atpaysızbı? Biz oşul позитивный настройдогу концерт дарда тоз. Азы мисалычы. Болдуго ар бир нерсени мынтип этап айтапна биз башка чет мамлекеттерге караганда, кошуна өлкөлөргө караганда алдыга кетип атабыз. Эмнеге дегенде сознаниябыз алдыга кетип атат, өсүп атат. Биз бири-бирибизге өтө эле мындай саясат жагынан да, каягынан да болсо да мындай жөнтөрүбүз менен мындай алдыга жылып атабыз да. Бул аябай жакшы нерсе да. Эми биз ушул жаман деп минтиккен нерседен дагы өтүшүбүз керек. Ошондо бизде кичине өнүгүү болот, потому что биз бирөөнү азыр жакшы деп айтканды эме кылбай калдык такыр. Жакшы деп айтсаң эле мына
öz üstü ele mına paxta deyip ayırdı, dayarda otağız deyip deyip bu yedi. Oşonda öyle giyim jakşı aytıp koysan al paxta koygan bolup kalatken, toys bir ön jakşıgan aytkanga bolup et degen deyile manige baratağız. Kuduldarın kurugu var da, WhatsApp'tach. Oşonun arasından bir iki üçü WhatsApp'tan çıkıp ettiler de, hani grupa tınçı öyle kaldı da. Hansı karınday, azır rolçaktı sıkamalı kaldılar. Aylana tım tır seli olup kaldı da. Kızıkta ve cügürtken adamlar var, yani paktakorlardan daha biz şimdi emesini ait otağız da, tur emes kılgan paktakorlar cönde çe. Asgara kayıp nuvağında, cönele bu eme banyer cesaptır da bürü. İçpeçe ata depçe. Al banir jalpı qoomdogu atalarga içpe ata ballarının geleceği yakşı emes degen degen birö banir jasap koysa anı birö jana baktıkor birö barıp askara kayıp kayttır da siz de aytıp banir jasat üylüp koyuptur da elestetsek. Bolsa ap şağan tişesi çok bolsa da. Kızıq yeri. Tegi kişi de hoşun sözünü işenip deseniz, iyi men çineli göv içi vatan bu deken. Şunda adamlar var da, ya ayıs ayıptın ama men ne tiyeşim var deyip deyip soru koyu desen belki de. Çındığında bayağı göv içi aralıktan beri, sizlerden tamaşlanıstarda çok bir sıkıntıdan oynağı olmuşlarda çinleri görüşler. Ay ay, sağın omenen bir soğunun demmenin kabul atmış gerek, biz sigiri kalayız. Buğa çeyin kilometre, evet, mektepten okup jürgünden başta öyle. Sizlerin tamaşalarınızlar menen, sizler oynagan intermediyalar menen. Oşol ele mektepte tarbiyalaganga biraz bolsa da biz gömökçü bolçubuz da, bir sizlerden alıp. Oo. Keyinki jaştarga dagı buyursa, mına ушундай үлгү болуп, мына ушундай тарбия берип, мына ушундай жол көрсөтүп бир жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Ийгилик сиздерге. Бар болуңуздар. Бар болуңуздар. Ийгилик болсун. Биз эң жакшы. Элем анан бир өзүм бир сыйым бар, анан бир күнү өзүм сайрага. Сыйым көрсөтөм. Маган бокем айтма ошол жигитти. Ошол жигитти жакшы, ошол жигит жакшы жигит. Шундай-шундай жакшы нерселер чагылдырат. Ошого бир ат мингизип коёюн десем, боке кой, башка эле нерсе мингиз. Ат минип алып чаап кетип калам. Мен аны эмне кылып жүрбө? Биз ушу менен бүгүнкү маегибизди, бүгүнкү чыгарылышты жыйынтайлык. Кийинки бирлерден көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар. Астрегирик, жакшы тарыңыздар. Рахмат.